İnternet çelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда bugün men anın Nurdolu Taştanbek айтып берем саламатсыздар ба. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Кайчылаш кырдаалга туш келген Орозо айы да быйыл адаттагыдан башкача өтүүдө. Adatta musulmandar biri-birin oğuz açuğa çakırıp meşitlerde, kafe, restoranlarda massalık türdü oğuz açarlar ötüp kelgen bolso, bıyılkı oroz ayında anday bolboyt. Oğuz açuğa kimde kim köp adam çoğulsa mıyzam çeginde jazasını alat, bul tuuralu birinci vice-premier-minister Kuvatbek Boronov bildirdi. Анын айтымында ороз айында жарандарды ооз ачууга чогултууга болбойт. Бул күндөрү чайханаларды патрулдук милиция текшерип, ооз ачуу уюштурганы аныкталса, айыппул салынат. Ооз ачмай деп чайхана чогулмайды токтотуш керек. Ошондо чайханага топтолгондор аныкталса, анын ээси чоң суммадагы айып төлөйт деди Боронов деп жазат Аргумент чекит КЖ сайты. Өкмөт башчы депутаттарды кантип уктатты? Бүгүн дүйшөмбү күнгө өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиевтин коронавируска каршы күрөшүү жана анын кесепеттерин жоюу боюнча жогорку кеңеш отчётун карамак. Депутаттар өкмөттү бул илдет боюнча эле эмес, андан ары экономикалык кризистен чыгуу программасында сурайбыз деп отурушкан. Ал ортодо жума аягындагы тажик-кыргыз чек арасындагы жаңжал, табигый кырсыктар коштогон жагымсыз абал өкмөттү кооптонууга түртүп, айрым депутаттар менен өкмөт сүйлөшө алып, отчётту белгисиз мөөнөткө жылдыра койду деп жазат Кадам медиа порталы. Мындан 3 күн мурда алып келинген 541 мекендештин баары обсервацияга жаткырылып, анализ алынгандан кийин алардан вирус аныкталган. Россиянын Оренбург облусунун Соль-Илецк районунан алынып келинген 55 кыргызстандыктан коронавирус аныкталды. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев брифинг учурунда билдирди. Белгилей кетсек, 7 майда бир айдан ашык Казакстандын чек арасынан өтө албай кармалып турган 541 мекендеш автобус менен Бишкекке алынып келинген. Алардын баары обсервацияга жаткырылган болчу. Соль-Илецкиден Бишкекке чейин 4 күн жол жүрүшкөн, автобуста тыгыз контакт болуп, бири-бирине жугузуп алышкан. Жуктургандардын 40 эркек, 15 аял. Алынып келинген жарандар Семетей мейманканасындагы обсервацияга жаткырылган. Ошол эле учурда биз койгон талаптарга баш ийбей, обсервациянын тартиптерин бузуп жатканы өкүндүрүүдө. Жаман сөздөрдү айтып, медиктерди жөөлөп, туура эмес жагдайлар катталды. Мындан улам милиция кызматкерлерине кайрылууга аргасыз болдук. Алар үйүнө качып барып жакындарына улгайган ата-энесине жугузарын түшүнбөй жатышат. Аларды таанып билгендер, байланышка чыккандар болсо, силер дагы коркунуч бар экенин түшүндүрүп койсоңор деп суранат элек, деди Үсенбаев. Мекенин, элин, ата-эне туугандарын ойлобогондор ушулар экен. Боор ооруса боорго тебет деген ушулар да. Өздөрү көздөрү чачырап зорго келиштиго, эми чыдап жатып сакайып чыгышпайбы? Дүйнө коомчулугун дүрбөлөңгө салган коронавирус илдети Кыргызстанга да өз залакасын тийгизди. Өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланган күндөн тартып ушундай күндө тикесинин тик турган дарыгерлер менен милиция кызматкерлерине, муктаж үй бүлөлөргө жардам берүүнү каалагандар өз ара же топтошуп алып кайрымдуулук иш-чараларды тынымсыз өткөрүп келүүдө. Мунун баары кыргыз эли. Дүйнөлүк коомчулук ошол эле соцтармактар жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу көрүп өз баасын берүүдө. Мисалга алсак, ошол эле социалдык тармактарда жарыяланган кайрымдуулук иштерин айрымдар колдошсо, кээ бирлер муну популисттик иш-аракеттер деп ой пикирлерин билдирүүдө. Алсак, 10 май күнү Илгиз Султанов аттуу Facebook колдонуучусу өз баракчасына элден элге аттуу кайрымдуулук иштеринин натыйжасы катары Бишкектеги алтын казык конушунун жашоочуларына бекер нан таратылганын маалымдап жана нан көтөрүп турган жарым жылаңач баланын бетин жашырбастан интернетке жарыялаганы коомчулукта чоң талкууга түштү. Себеби бул жерде эң биринчи кезекте ошол баланын укугу сакталбаса, экинчиден өлкөнүн статусу эл аралык аренада түшүп жатат, дейт Facebook колдонуучулары, деп жазат элдик медиа порталы. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Алмазбек Атамбаевтин мурдагы жан сакчысы Канат Сагынбаев коронавируска шектелип жатканын жаза аткаруу мамлекеттик кызматы төгүндөдү.
Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиргенде номер 1-чи тергөө абагында олтургандардын эч кимиси, анын ичинде Канат Сагынбаев дагы симптомдун белгилерине тынчсызданып медициналык бөлүмгө кайрылган эмес. Биз дагы бир жолу текшеребиз. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы сиз анын администрациясынан коронавирус жуктуруп алгандар болушу мүмкүн деген билдирүү түшкөн жок деп айтылат ведомствонун маалыматында. Белгилей кетсек, Куйташ окуясына байланыштуу айыпталып жаткан Канат Сагынбаев COVID-19 белгилерин сезип жатканын КСДПнын өкүлү Кундуз Жолдубаева жазып чыкты. Анын айтымында Сагынбаев 3 күн мурда СИЗО 1-дин жетекчилигине кат менен кайрылган. Бирок чара көрүлгөн эмес деп жазат Барс медиа порталы. Италиялык окумуштуулар дүйнө жүзүндө биринчи жолу коронавирусту өлтүрө турган вакцинаны таптык деп билдиришти. Эми аны жакынкы арада адамдарга сынай турганын айтышты. Бул тууралуу Британиянын Daily Mail басылмасы маалымдады деп билдирди Известия. Окумуштуулар вакцинаны чычкандарга тестилешти. Адегенде ийне сайышып анан антителага анализ алышты. Алдын ала алынган натыйжаларга караганда бул антителаны коронавирус жуктурууну токтотууга кудурети жетери көрүндү. Клиникалык сыноолорго киришүү күзгө пландалууда. Бул вакцинаны иштеп чыгып жаткан компаниянын жетекчиси масштабдуу сыноолор быйыл күзүндө өтөрүн жана италиялык изилдөөчүлөр дүйнөдө биринчи жолу вакцина менен коронавирусту өлтүрүүгө жетишкенин көрсөтө алышты деп белгиледи. Ал эми 6 майда Россия Федерациясынын саламаттык сактоо министри Михаил Мурашко Госдуманын ден соолуктуу сактоо комитетинин онлайн жыйынында Россиянын коронавируска каршы вакцинасынын клиникага чейинки сыноолору ийгиликке жетишүүгө үмүт берди. Эрин айтты. Сыноо уланууда 5 майда Утрехт университетинде немес жана голланд токмуштуулары коронавирус инфекциясын жеңе турган эксперименталдуу моноклондуу антителаны синтездешкенин жазып чыгышкан. Ошол эле күнү Израилдин биологиялык изилдөөлөр институту да коронавирус вакцинасын ойлоп табууда өтө чоң ийгиликке жетишкени маалым болгон. 4 майда дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүнүн ийгилиги керектүү дарыларды тез табуу эмес, аларды дүйнөгө тең таркатууга байланышкан деп билдирген деп жазат Абал Чекит КЖ сайты. Россиядагы кыргыз диаспорасынын портал KG Info Чекит.ру WhatsApp группасы аркылуу Москвада коронавирус жуктуруп алып, ооруканада жатып айыгып чыккан эмгек мигранты Сонунбү аттуу кыз биздин экендештерге кайрылган. Абдан туура айтылган сөз, Кыргызстанды сактап калыш үчүн эч кимди өлкөгө киргизбеш керек. Оору азыркы учурда Москвада өтө күчөп турган учур. Скорыйлар жетишпей жатат, мен өзүм көрүп, өзүм дарыланып чыктым. Россияга өтө ыраазы болушубуз керек, мигрантсың деп бөлмөй жок, бекер дарылап тамактандырып жатат. Врачтар түнү күнү оорулар менен алышып жүрүшөт, 2 айдан бери үйлөрүнө бара элек врачтар бар экен. Коронавирус менен ооруганда тамак жегин келбейт экен. Жебей койсок тамак таркаткан орус аял ыйлап бизди урушту. Эмнеге жебейсиңер, силер жакшы болбосоңор биз ушул кийимдин ичинде жүрө беребизби дем албай. Балдарыбызды көрө албай деп аябай жаман болду. Коронавирус толук жакшы болмоюнча Кыргызстанга бир да жаран киргизбесине да мен да кошулам. Элиме ыйман ынсап берсин деп жазган Сонунбү. Швейцариянын Женева шаарында миңден ашуун адам акысыз азык-түлүк алуу үчүн кезекке турушту. Бул тууралуу Euronews басылмасы жазып чыкты. Тилектештик кербени кайрымдуулук ассоциациясы ушуну менен 6 рет азык-түлүктөрү бар баштыктарын таратууда. Ассоциациянын директорунун айтымында карантинге байланыштуу тейлөө тармагында иштеген көп адамдар жумушсуз калып, киреше булагынан ажырап калышкан. Талаптарга ылайык азык-түлүккө кирген жарандар бири-биринен 2 метр аралыкта турушкандыктан кезек 1,5 чакырымга чейин жеткен. Ассоциациядан билдиришкендей, азык-түлүккө келген адамдардын саны күндөн-күнгө көбөйүүдө. Швейцариянын калкы 8,5 миллиондон ашат. 2018 жылы анын ичинен 660 миң адам жакырчылыкта жашаган. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Кубанычбек Жумалиевдин Хан сарайлары кайсыл жакта жайгашкан аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. 22 особняк бар экен. 22 особняк бар экен. Эмне деген эме? 150 квартирасы бар экен. Мой эме? Элитка. Сыймык Жапыкеев айткан фактылардын канчасы чын, канчасы жалган? Учурда коомчулукта эң көп талкууланган суроо ушул болуп турат. Куанычбек Жумалиев өзү ал айткан фактылардын көбүн төгүнгө чыгарууда.
Бишкекте өзүм сатып алган бир гана жалгыз батерим бар. Азыр мен улуу кызым жашап атат. Анан калган 149'un тапса баарын бердим. Бирок бир кезде аны менен кызматташып, бизнесинин чекесин билип калгандар Кубанычбек Жумалиевди калпайттыра койбойт. Көкчар жаңы конушунун Куланов көчөсүндөгү номер 3 дареги боюнча жайгашкан бул стар отель 2015 жылы Ричман деп аталчу. 30 номерлүү, мончо жана бассейни бар бул отелге бир кезде Аскат Осмонов подрядчик катары кызматташып, үйүнө канализация орнотуп беришкен. Анда далилдөөчү документтер да бар экенин айтууда. Кубанычбек Мырзабекович айтып атат, түз эфирден эгер де ошондой саунам таап алсаңар же билсеңер айткыла мен өткөрүп берем. Мен айтат элем Кубанычбек Мырзабекович, азыр мына канча деген элдер кыйналып, квартира төлөй албай, карантинде отурат, но гостиницаңыз 30 бөлмөлүү гостиницаңыз бош эле турат. Ушуну элге бир жакшылык кылып, элге мындай берип турсаңыз деген сураныч да. Сиз бунан да танып чыксаңыз, анда биз сот аркылуу деле далилдеп бере алабыз. Ушул эле Көкчар жаңы конушундагы Түлеев көчөсүндөгү 41-үй Роза Амановаға катталган. Андагы 10 чакты квартираны Индус улутундагы жарандар ижарага алып жашап келишкен. Бирок учурда бош турганына күбө болдук. Көкчар жаңы конушунун Мадиева көчөсүндөгү 85-үйдүн да Кубанычбек Жумалиевке таандык экенин коңшулары деле тастыктап берет. Бул үйгө да Аскат Осмонов 2015 жылы суу киргизип бергенин айтууда. Ошол күндөрү ал Кубанычбек Жумалиевдин өзү менен келишип кызматташкан. Андыктан муну ал танып кете албас дейт ал. 2015 жылы Кубанычбек Мырзабекович суу өткөрүп бер деп сурангандыктан мен суу өткөрүп бергенбиз бул жака дагы. Ошол убакта деле иштебей турчу, бирок 2015 чейин бул жакта гостиница болгон деп мына кошуналар тастыктап бере алат. Азыр кимге тиешелүү экенин мен так айта албайм. Эмне дегенден ошол убакта деле кимге тиешелүү экенин деле айта албайм документалдуу түрдө. Бирок өзү жеке бул жака суу өткөргөнүнө мен муну далилдеп бере алам. Ушул эле үйдүн бет маңдайында курулуп жаткан көп кабаттуу имаратта айрым маалыматтарга караганда Кубанычбек Жумалиевке таандык. Ал эми андан алыс эмес жерде Кубанычбек Жумалиев көп кабаттуу үйдүн котлованын каздырып койгону айтылууда. Бул Корей клиникасы да айрым маалыматтарга караганда Кубанычбек Жумалиевдин жубайы Роза Амановага катталган. Бул имарат соода түйүнү болот деп курулган, бирок белгисиз себептер менен ал ишке ашпай калып, учурда жабык турат. 12 компания Кубанычбек Жумалиев өзү жашаган дарек боюнча катталган. Ал эми дагы 6-сы дал ушул сиздер көрүп турган Бишкек шаарынын Анкара көчөсүндө жайгашкан эл аралык медициналык университети жайгашкан даректе катталган айтылууда. Эсиңиздерге сала кетсек, 2018 жылы дал ушул окуу жайдын айланасында чыр чыккан. Себеби бул окуу жайга Роза Аманова ректор болуп дайындалганда коомчулуктун нааразылыгы жаралган эле. Роза Аманованын наамына катталган ар кандай тармактардагы 15 фирма бар экен. Бирок депутаттын декларациясында алар жөнүндө бир дагы маалымат жок. Ал эми негиздөөчүлөрүнүн бири Кубанычбек Жумалиев болгон 33 фирма бар. Алардын айрымдарында өзү жетекчи. Бирок булар туурасында да декларациясында көрсөтүлгөн эмес. Демек ал салык кызматынан кирешесин жашырган. Бирок өзү декларацияда бул маалыматтарды көрсөткөнүн, кызматкерлер аны жоготуп жибергенин айтууда. Кийин эмне себептен тапшырбадың десе, менин жардамчым алып келип, мына тапшырылган, колуңуз турат. Алар тартпай калыптыр деп мага алып көрсөтүштү. Ошондуктан мен закон мыйзам аткаруучу киши 17-жылы, 18-жылы, 14-жылда тапшырган мен декларация. Салык кызматынын өкүлдөрү бул маалыматты тастыктаган да, жокко чыгарган да жок. Аны ачыкка чыгарууга мыйзам жол бербейт деген жүйө келтиришти. Баса Жумалиев бул фирмалардын 11-ин мамлекеттик кызматта турганда, ал эми 8-ин депутаттык креслода отуруп ачканга жетишкен. Өлкөнүн мыйзамдарына ылайык Кыргызстандын жараны мамлекеттик кызматта туруп, ишкерлик менен алектенүүсүнө тыюу салынган. Бирок ал 2015 жылы депутат болгондо бизнестерин башка бирөөлөргө өткөрүп бергенин айтып актанууда. Анын айтымында 50'ге чукул фирманын учурда 6-сы гана иштейт экен. Кубанычбек Жумалиев өзү коррупцияга аралашпаганын айтып, куран кармап актанууда. Эл өкүлүнүн мындай аракети коомчулуктун сынына кабылды. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ошол соцсетте отурган көрөрмандар, мен Жумалиев Кубанычбек Мырзабекович
1992 жылдан 2005 жылга чейинки иштеген учурда бир дагы коррупциялык ишке катышкан эмесмин. Сыймык Жапыкеев Кыргызстанда Кубанычбек Жумалиевден башка 30 ууру бар экенин айтууда. Ушул күнгө чейин 5 адамдын аты аталган. Соңку 30 жылдан бери ушул өңдөнгөн коррупциянын айынан өлкө сазга батканы айтылып келет. Дин аалымы Чубак Кажы Жалилов паракорчулук менен күрөшүүнүн эң ишенимдүү жолун сунуштоодо. Мына түрмөгө 3-4 жылга камап туруп, кийин акчасын алып чыгарып бергенден көрө, балким бизге жанагыдай бир колун кесүү ыкмасын киргизүүгө Кытайдыкындай уурунун колун кесиш үчүн колу кесип жүргөн болсо, бирөө деле саламаткандан коркот, уур экен кой деп туруп. Же болбосо ушунчалык деңгээлде өтө көп сумма болгондо мамлекетке чыккынчылык деген статьяны кошуш керек дагы, буларга өлүм жазасын бергенге чейин барыш керек. Анткени адамдар ошо уурдап коюп туруп, анан коркпойт экен, анан коркпой калды адамдардын бардыгы. Анан камалып кетет, 3 жылда жыргап-жыргап жашап, кайра чыгат, ошол жерде телефону бекитип алат. Кен дарын ичине салып өздөрү айтып берип атышат, башкасы башкача кылат экен, анан чыргап жүрө берет экен да, анан эмне кылыш керек болот? Ошого уурда андан коркпой калды бардыгы. Куран карма берет экен, ушундай эле дааратуу барбы жокпу, бергенин дааратуу барбы, алгандын дааратуу барбы, анын тартибин билеби жокпу, эсиң ойт. Мындай жаза колдонуудан мурда ал кылмышты далилдөө керек. Бизде дал ушул далилдөө мүмкүнчүлүгү жоктугунан көп былык иштер ачылбай жазасыз калып келет. Азырынча Сыймык Жапыкеев айткан фактылар боюнча бир да орган реакция жасай элек. Ал эми Сыймык Жапыкеев билген фактыларын өз ашканасынан жарыялоону уланта берерин айтууда. Мээрим Ташыбекова, Инсан Бакиров, Талант Рысов, 7-чи канал, Жумалык. Куран кармабай эле ошол депутат кезде берген антыңызга туруп элге жардам берсеңиз Кудайдан сооп алмаксыз. Азыр кантип уктап жатасыз? Тобо кылдым, ууру тойгончо жеп өлгөнчө карганат. Уят эле, ушунча байлыкты көрүнө ала кетеби, карапайым эл өмүр бою тытынып, араң бир үйгө жетет. Уяты жок, ушунчанын баарын кайсы айлыгына жеткирип курду экен. Көрүнүп турса да танат Куран кармап, уяты жок экен. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.